12-13 жашымда түш көргөнмүн. Тойлорду минет экенмин. Бул жагым китеп, бул жагым китеп, айдасам, той эч кетпейт экен да. Ошол түшүмдү эч эсимден чыгарган эмес элем. Бүгүн, кудайыма шүгүр, чоңойдук, илим билимге аракет кылып атабыз. Ошол түшүмдөгү жерди мына бүгүн таап келдим. Бул жерге келишим менен ошол түшүм эсиме түштү. Биз, урматтуу мекендешим, Кожо Ахмат Яссавинин устазы, агайы Арстан Баб бабанын мунарасында турабыз. Бул жак ошол мунара, мекендештерим. Бул мына кудду мен түшүмдө көргөн эски эки араба, мына эски түрдөгү араба. Анан мына жакта көзөлөр, төөлөр. Кудум ушул төөлөр ушундай фондо түшүмө кирген, мекендештерим. Албетте, Аллах Таала түшүңдөгүнү оңуга чыгарат экен. Түштөгүнү оңго чыгарып берип аткандан кийин сен кыялдансаң, эмне үчүн бербей койсун, мекендешим? Кыялдан. Кыял, ой бекер го, эй. Кыялданып кое бер. Аллах үчүн 100 000 доллар беремин деп кое бер. Аллах үчүн кыяматка чейин жакшылык кылам деп кое бер. А? Мектеп салам, садик салам деп чоң чоң нерселерди мечтать этип кое бер. Бул бекер нерсе. Ошол жолдо өлүп кетсең, жок дегенде сообун аласың го. А? Ошондуктан кыялдан, Аллах берет, мекендештерим. Кудду ошол тачкалар да, мына арабалар.